Тамчыларда бирден суроолор бар. Үйгө берилген тапшырманы ушул аркылуу текшерип алабыз. Мырза Гапаров гимназиясынын 9-классында кыргыз адабияты сабагы окуучуларды кызыктыруу үчүн мугалим суроолорун кол чатырдын тамчыларына катып келген. Алиман эмне себептен бул дүйнөдөн көз жумат? Кайсы учурда эле? Төрөп жатканда. Төрөп учурунда. Субанкулдан келген катта Субанкул кайсы шаарда экенин жазган. Бул Санкт-Петербургда. Азаматсың. Бул эреже балдардан үй тапшырмасын суроо үчүн колдонулду. Теманы бышыктоо, каармандарды эске салуу үчүн дагы атайын оюн уюштурулган. Балдар мында мимика жестин жардамы менен каармандардын образын доскадагы балага түшүндүрүп берүүгө аракет кылышты. Жерине азамат. Жакшы. Сабак өтө сонун түшүнүктүү өтөт. Оюндар менен кызыктуу болуп көрөт. Ойнотуп жакшы түшүндүрөт. Адамдарга темаларды оюн аркылуу жеткирип коет да. Ойнотуп атып, темаларды түшүндүрүп коет бизге. Адилет агай өзү сабакты сонун өтөт, кызыктырып, оюндарды бириктирип, ошонун үчүн дагы мен адабиятка кызыгуум кичине пайда болгон. Келечекте агайдын аркасынан ыр жазып, башка сабактарда дагы ошентип ыр жазып, үйрөнүп, келечекте Чыңгыз Айтматовдой болуп, ушундай болуп келет. Себелеп баштады. Тамчылауда. Күчөдү. Кыргыз тил жана адабияты мугалими Адилет Айтматовдун ар бир сабагы дал ушундай кызыктуу оюндар менен коштолот. Жаш мугалим зерикпей темага даярданып, класста болгон кызыктуу учурларды социалдык баракчаларына дагы жүктөп турат. Башында ата-энелер тарабынан түшүнбөстүктөр болгону менен азыр баары түшүнүп, тескерисинче колдоп жатышат дейт. Азыр бизде жамаатта дагы мен көнүп калышты. Мен TikTokка саламбы, Instagramга саламбы, унчукпай эле мындай жакшы ой пикирин калтырып эметишет. Анан бизде негизгиси жетекчибиз Акмарал Арапбаевна мени чындай колдойт. Бул эч кандай бир жагымдуу эмес, башка эмес. Анан мен бул жерде былтыр конкурска катышканымда деле кайсыл жерге чейин барган болсом, ошол жерге чейин мен менен чогуу жүргөн, мени чындап колдогон эжеке ушул жетекчибиз болот. Адилет агай мугалим болуп мектепке киргенине болгону 3 жыл болгон. Бул аралыкта гимназиянын санариптешүүсүнө чоң салым кошуп, медиа бурчун түптөгөн. Мугалимдер арасында кароо сынактарга дагы активдүү катышып, 2023 жылы республикалык мыкты мугалим кароо сынагында Ош облусу боюнча биринчиликти багындырган. Бул бала келгенде эле баягы жаңы санариптик ыкманы аябай жакшы пайдаланган билинди да. Санариптик ыкма бул көп болду, эми келгенине 5-6 жыл болуп калды, бирок билгени менен анын практика жүзүндө пайдалангандар өтө аз да. Бул келгенде эле аябай жакшы пайдаланып, анан өткөн сабактарын жана социалдык тармактын Instagram баракчаларына, анан эң азыр жаштар көп колдоочу TikTok баракчаларына тарата баштады да сабактарын. Бул мугалимдин өзүнүн тажрыйбасын жайылтууга да эң жакшы ыкмалардын бири экен да. Тажрыйбасын жайылтуу, өзүн көргөзө билүү, ошол эле учурда сабакты кантип өтүп аткандыгын, анан өзүнүн сабагын өзү көрүп, анан кемчиликтерди издеп, ошонун иштен көрүп, кайра аны оңдоп түзөө, мугалимдин өзүнүн үстүндө иштөөгө да эң жакшы ыкмалардын бири. Каарманыбыз өзү дагы ыр жазгандыктан гимназиядагы таланттуу окуучулар менен тыгыз иштешип келет. Ыр жазгандар менен кеңири олтуруп, ар бир сабын талдап, жакшы жагын мактап, таптап келет. Эң сабырдуу, акылдуу менин энем, жебегенди жетип да ичирген, акылдуу бол деп мага сабак берүүчү, бул менин сымбатым апакем.